Самара Каримовага баасы 35 000 доллар турган унаа белек кылган бизнесмен ким? Самара Каримова өз баракчасына акыркы үлгүдөгү Lexus унаасын белекке алгандыгы тууралуу бөлүшкөн. Ал унаанын учурдагы орточо баасы 35 000 доллар. Бул унааны белек кылган Орусияда иштеп жүргөн кандай адамдар болду экен деген суроого Самара «Менин туруктуу күйөрмандарым Назира жана Бакыт байкенин үй бүлөсү» деп жооп берген. Кызыгы, бул үй бүлөнүн ашкан байлыгы тууралуу эч кандай маалымат жок жана бул жаңылыкты көргөн бир колдонуучу «Назира эжени жакшы тааныйм, ал эже мындай белек бере алуучу айым эмес» деп билдирүү калтырган. Мындан тышкары, көпчүлүк колдонуучулар «Бул Самаранын кезектеги пиары. Самара Кремльге концерт коердон мурда 200 000 доллар банктан акча алган экен, ошол акча эле өздөрү алды болуш керек» деп жатышат. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Мирбек Атабеков кийинки жылы башка өлкөгө кызмат кылып калышы мүмкүн. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Мирбек Атабеков жаңы альбомун чыгаруу алдында турат. Бул тууралуу толук маалымат алуу үчүн ырчы мырзанын өзүнө байланышканыбызда, Барс.Медиа маалымат агенттиги төмөндөгүлөрдү билдирди: «Быйыл, 2020-жылы 10-15 жылдан бери эртең бүрсүгүнү чыгарам деп калып калган чыгармаларды чогултуп, жаңы ырларым менен биргеликте альбом чыгаруу алдында турабыз. Кыргызстандагы кыялданган бүт идея, пландарымды ишке ашырышым керек. Себеби кийинки жылы башка өлкөгө кызмат кылып калышым мүмкүн, тагыраагы Америка же Москва. Ошондуктан жаңы чыгармаларды жаратып, жергебизде концерт берип, жыйынтыктоо чыгарып коюшум керек. Жаңы альбомдо Керим Тураповдун, Чубак Сатаев, Нурак Абдрахмановдун чыгармаларын аткарам. Андан сырткары Токтогул Сатылганов, Барпы аталарыбыздын үлгү ырлары жаратабыз», — деди. Барс Медиа жазып чыкты.